Окуп жатам. Дилгир окутуу борборунун негизги максаты болуп, бул жаш лидерлерди окутуп чыгаруу. Дилгир окутуу борборунда биз 6 ай окуйбуз, 6 ай. Манас ата калтырган бул береги ой мекен үчүн чептей туруп берели ай. Элине тийген кереги ой. Көбүрөөк ушул окуучулардан тартыш керек, жаштардан тартыш керек. Анткени ошол жаштар тартынбай өз пикирин, ойлорун. Мен азыр дагы бизде жана библиотека бар эмеспи, ошол жерге дагы жаштардын столу дегенди кылам дегенбиз да, ошо сырттан. Гүлдөтүп, булак болуп бер жериңе. Жана проект жазып болуп атат да, көрүп атсаңар, окуучу эле кыздар. Ошондой кылсаңар да болот экен силерге. А бизде фонд бар да, фонд бар, эмне эме тартып келем деп. Азыр да ошол жерде чогуу алып, маселелерди чечип, ошол жакында дагы чогуу. Силер кабинет эме кылсаңар, бош убакта. Билем, себептен алар өздөрүнүн айылы үчүн кылып атат, башка нерсе үчүн эмес. Ошондуктан өздөрүн гана ойлобой, айылын деги эле ошол мамлекетин ойлоп чыгышса жакшы болмок да. Анткени биздин айылдын көп жаштары ушул. Силер өмүрүңөр узун болсун, дайыма ушундай идеяларды жана эмелердин баарын колдой бергиле. Биз мына өкмөт, төрага, депутаттар, мына жерде биздин жана уюштуруп аткан кыздарыбыз, баарыбиз жардам беребиз. Болсун, бакыяныбыз өркүндөй берсин, өсө берсин, бактылуу болуңар. Келечеги кең болсун, келечек командасы. Дайли.